Балдарга өз убагында как укук кылып туруп, бул исламий тарбиянын ишинде бар. Атадан, энеден бала сестенип дагы туруш керек. Коркуу дагы бар, үмүт кылуу дагы бар, сыйлоо дагы болуш керек. А кээ бир мына силер жашап аткан жерлерде только эме, коркуш керек эмес, только сыйлаш керек, өз ара түшүнүш керек дейт дагы, балдар ата эне балдарга мындай бир какус кукус кылбайт деген тарбия, бул туура эмес маселе. Айша энебизден риваят бар, мен Абдырахмандын балдарын анча мынча уруп деле койчумун деген. Абдырахман бул акеси болот, Айша энебиздин акесинин балдары. Анан биз ошентип эле чоңойгонбуз, баардыгыбыз жаман болгон жокпуз, апабыз жаман көрүп калган жерибиз жок, атабыз жаман көргөн жерибиз жок. Урганды уруп эле коюшчу эле, жакшынакай кылып эле ордуна келип калчубуз баардыгыбыз, анан кайра эле жүрө берчүбүз. Тарбия. Анан бир маселе, тарбия берүүчүлөр тарбияны жанагы режимге киргизип алат дагы, мынтип сүйлөш керек, мынтип айтыш керек деп. Эң туура тарбия — адам өзүн тарбия кылыш керек. Сенин балаң сен кандай тарбиялап, сендей эле болот, кандай тарбиялап, сендей эле болот. Ошон үчүн сен өзүңү туура тарбияласаң, балаң ошондо. Кыйналып тарбиялап олтурба, сен болгон дин менен жаша, ошол балдарыңа тарбия. Түшүндүңбү, тууганым? Атайын тарбиянын китеби жок.